Силер менен кайрадан Капитан Майнкрафта каналы. Мен бүгүнкү видеомдо менин эң сүйүктүү серверимди обзор кылмакчымын. Анда эмесе, баштадык. Бул сервердин IPси описанияга калтырам. Эмнегедир булар кара болуп калды, түшүнүксүз. Мен азыр кайра чыгып туруп киргенге аракет кылайын. Ага чейин чыгып кайра киришекти мага лайк басып, каналыма жазылганды унутпагыла. Мына, кайра кирдик. Мен Майнкрафт версия 1.7.0.07. Бул сервер 1.7.0 гана версияларында иштейт, ошондуктан 1.7.0 версиясын көчүрүп жана бул серверге кирсеңер, мени тапсаңар болот. Бат баттан эме, мына, бул жерде серверлер ачты. «Подключение к внешнему серверу, создание мира, поиск сервера» дейт. Мына, загрузка ресурсов болду. Мына, эми өз ордунда болду. Мына, мен алмазник болчумун, бирок эмнегедир менин шлем кожаный болуп калды. Мына, эми спаунга барып көрсөтөйүн. Бул жерде читтер бар. Мына, бияка келгенде эле, меники бияка келгенде эле, бул жерде общий сундук. Бул жерден калган эмелерди алса болот, предметтерди. Бул жерде болсо телепортация кылса болот, а болбосо «Нажми по сундуку, чтобы получить ежедневный денежный бонус» дейт. Ачып көрөлү. Мен уже бонусту алыптырмын. Бул жер сервер, сервер деп коем, банк. Бул жер банкка акча салса болот жана акчаны алса болот. Бул квест, бул деген мага тыква алып кел дейт. Мен тыкваны азыр алып келгенге убактым жок, анткени мен видео тартып жатам. Мына, бул жерде «Ограбить кассу» дейт, шанс 50%. А мен уурдагым келбейт 1000 доллар үчүн ушул кассаны уурдап, анан 4 минутага түшүп калгым келбейт, анткени мен видео тартып жатам. Касса 25%, бирок 3000 доллар албай эле коеюн. Бул жерде болсо деген кейс удачи, 20 мүнөт сайын алса болот бул жерден. Мына, бүткенден кийин ал дейт. Мына, бесплатный эффекттер булар. Мына, эффект алдым. Медлительность дейт. Медлительность жакпайт, чуркай албайм. Бул жерде кейстер бар, алса болот бул жерден: кейс броней, кейс инструментами, кейс едой. Лаки блок бар экен 600 долларга. Бул жерде «Крестики нолики» деген оюн бар, муну баарыңар эле билсеңер керек. Медлительность акырындан жоюлуп баратат. «Три шкатулки» дейт. Мына, эң акыркы уткан Лиза дейт, 1286 доллар уттур. Мына, ачып көрөйүн. Сервер запуск болгондон кийин гана алса болот экен. Бул жерде балык кармаса болот, мына, удочканы алып. Жана бул жерде броняны зачаровка кылса болот. Мына, починки дейт, наковальня дейт бул жерде. Жана бул сервердин мага эң жакканы бул царь горы. Бул секирсең эле өзү батут сени ыргытат. Мына, өзүңөр карагыла. Мына, жана мен бул жерде ПВП келген тогуз жеринде 654 ПВП күйдү. ПВП жер. Азыр мен өлтүрөм бул игрокту. Мына, өлтүрдүм, уже өлтүрдүм. Мына, Стив, жок, мен Лопи 000 дегенди өлтүрүптүрмүн. Да, кел сен азыр, келгиле, давай согушабыз биз бул жерден. Мына игроктор уже чабыш таштады. Менде бар чабыш бар менен. Мына 5 хп эле калды мында. Меники уже 30 хпм бар менин. Менин 30 хпм бар. Анан меч дагы, меч Зевса. Мен чапты, чапты, чапты мени. Мен сени өлтүрөм азыр. Бир кел, эмне качасың менден? Ой, шумшук. Мына мен уже эки игрок өлтүрдүм. Бүт баары алма жеп атышат. Мына бул дагы, тиги дагы, тээ жактагыныкы дагы. Ой, мени чапты. Менин деген ошондо. Аз эле хпм калды меники. Анча аз эмес, бирок булардыкына караганда көп эле болуш керек. Вампир экен бул. Вампир. Ай, меники аз эле калды. Точно аз эле калды мына. Бул жерде 10 мүнөт сайын раздача болуп турат. Бул Санта Клаус раздача кылып турат. Алмаздар түшөт. Бул серверден бат эле алмазник болуп кетсе болот. Мына регенерация дейт, бул жанды толтурат. Бул болсо частичка лавы дейт, чуркаганда мына өзүңөр көрүп тургандай мына. А бул болсо батут. Секирип ойносоңор болот. А бул жер болсо красный зона. Бул жерден игроктор сени өлтүрүп кетет. Мына красный зонадан чыгасың, бүттү, өлтүрүп кетет. Красный зонанын ичинде турсаң, анда сени өлтүрө алышпайт. Мына болгону могу Царь горы деген жерден да өлтүрүп кетиши мүмкүн. Бул сундук края, биякта менин инструменттерим бар. Бул жерде портал в ад, портал в край. Эмне портал бар экен? Печка, бул печканын ичине мындай мындай эле кадимки печкалардай эмес, бул деген печка, ичине автопечка, могу көмүр кереги жок. Мына бир предметти алдың, бастың, бүттү, ал уже бышкан болот. Мына буякта деген статистикам экен менин. Убил игроков, 49 жолу игрокторду өлтүрүптүрмүн, бирок өзүм 30 жолу өлүп калыптырмын. Мына бул жерде ошондойлор бар экен. Азыр дагы барып, ошо спаун деген жерге, дроп деген жерге барып, раздачага барып, игрокторду өлтүрөбүз. Мына бул жер кит бонус, кит старт, бул жерден алса болот жана Skywars бар. Бул серверде Skywars бар. Азыр 67 онлайн экен. Дагы азыр мен кичине грифер болоюн бул жерде. Мен грифермин. Мына силерге үйүмдү, мен бүгүнкү видеомдо муну тартып бүтүрө албайм, анткени мунун читтери өтө көп. Телепорт кылса болот. Бул жерде чат игра бар, акча утуп алса болот. Мына бул жерде деген паркур бар жана тир бар. Мына уже раздача жок, баштала элек экен раздача. Мына бул жерде кичине акча таап алып, ичине түшүп, азыр мени көргөн игроктор келип мага менен согушат болуш керек. Мына жок, келген жок. Мен кичине алысыраак туруп силерге бронямды көрсөтөйүн. Мына бул Сантанын бронясы, нагрудник Санты дейт. Мына защита бүт баары 20 экен. Бул болсо защита 1 эле экен, бул защита 8 дейт. Бул болсо меч Зевса, мына 21 урон, острота облик огня дейт. Мына мен ушу менен жөн эле тилер менен согушуп өлтүрүп койгонго алым жетет мен. Бул жерден акча дагы тапса болот, 30 доллар. Алмазник болуп алып, ушундай раздачалардан предмет алышат алмазник болуп алып. Мына бул жерде скупщик бар, бул жерден бүт баарын сатып алат. Бүт баарын эмес эми, тандалмаларды сатып алат да. Азыр мына стреланы сатып көрөлү. 400 долларга тарттым, сатып. Кожаны болсо албайт экен. Мына раздача башталды. Алмаз бүт баары. Ошон үчүн бул сервер эң жакшы сервер менин оюмча. Бул серверге киргиле. Мен кыргыз, бул жерде анча эле көп кыргыз жок, көбүнчөсү казак жана орустар. Ошондуктан бул серверге кирсеңер, биз кыргыздар чогуу болуп алып, баардыгын өлтүрөбүз же өлтүрбөгөндөр өлтүрбөйт, өлтүргөндөр өлтүрөт, грифер болот. Мына мен акча да таап атам. Келишсе, мен өлтүрүп да коем. Алмазды ала албай атат окшойт эти игрок. Мен барып алып кетем. Эй, мен деле ала албай атам бул алмазды. Эмнеге ала албай атам бул алмазды? Билбейм, түшүнүксүз. Ушинтип эле ушул серверде эле ушундай болуш керек. Мына тияктан уже бирөө даярданып атат секиргенге. Жок, даярданбай эле экен. Уми, мен өтө катуу секирдим окшойт, өтө катуу секириптим. Бул серверден эч кимди өлтүрбөсөң, анда сенин предметтериң жоголбойт. Анда бир жолу өлтүрүп койсоң, анда жоголот. Мына, размерди да кичирейтип алса болот. Мына, SX деп жазып туруп, бирди басабыз. Мына, «Вы успешно установили маленький размер» дейт. Мына, азыр бир игрок менен согушалы дагы, андан кийин видеону өчүрөйүн, анткени мен жетишпейм бүгүн бүт баарын көрсөткөнгө. 5 лайк бассаңар, экинчисин тартып чыгарам. Мына, эч ким келбейт экен, жазайын бияка: «Кто хочет со мной ПВП? Кто хочет со мной ПВП?» Азыр игроктор келет болуш керек, менин оюмча. Мына, бул жерде чат игра бар экен. Эч ким келбейт экен, эч ким. Эмнеге, түшүнүксүз, эч ким келгиси келбей атат бул жерге. Мынтип акырын секирип эле алайын. ТП кылса болот бул серверден. Бул жерден өзүм менен өзүм ойноп жүрө берейин. Азыр игроктор келсин, согушам алар менен. Келатат окшойт. Могу, жок, кетип калды. Бул да кетип калды. Эмнеге эле кете беришет ушулар? Түшүнүксүз. Ушу акчаны тапкысы келбейт окшойт. Мен дагы тамагымды жок кыла баштады үйгө барганымда. Мен эмки серияда мен өзүмдүн үйүмдү көрсөтөм. Үйүмдө толгон токой предметтер бар, бүт баары алмаз. Мен баймын ушул серверде. Азыр мен банкта 90 000 доллардай акчам бар. Кыргыздар кирсе, мен аларга акчамды бөлүшүп жана үйүмө переводить кылып алмакмын. Эч ким келбей калды, согуш келбей калды окшойт. Мен силер менен коштошом. Силер менен мен, Капитан Майнкрафтта. Көрүшкөнгө чейин, көрүшкөнгө чейин, кош болгула.